Ак Ордодо, короче. Биринчи жолу биякта көчө эч ким тааныбайт жөн эле эметип жүрөбүз. Айылчылап жүрөбүз. Азыр мына кошунан үйүнө келейинби? Ассаламу алейкум. Кандайсыз байке? Жакшысызбы? Денсаулыктарыңыз кандайсыз? Жакшысыз байке? Курсак ачты. Айттап жүрөбүз байке, айттап жүрөбүз. Сөт жок дейт. Сөт жокпу? Саламатсыздарбы, кандайсыздар? Жакшысызбы? Не бале, кой бале. Бале, мен жубайым айтпады. Смело кирем могул үйгө, кыргыздар. Косо болот десем мына эметпейт го. Койсо эдесин. Койсо. Чандай мека кимдин үйүнө келип атыптыр? Албайлы ғой, біз деген мына қалың жұрт елбіз мына. Қырғызстан мына, Қырғыз байкелер зато көрдің мына. Нанос тегізіп, учырашып мына. Көрдің мына. Атыңыз кім байке? Абай. Абай байке, рахмат. Ассаламу алейкум, красавчик, как ты? Денсаулық жақсы? Достар, айтта чақырғыла деп айтпаш керек мына. Нагла барыш керек та мына. Чақырғыла қандайсыз? Жақсы ғой денсаулықтарыңыз дейін. Мына. Қанша ден соғып болады? Бисмиллахиррахманиррахим. Машалла. Қошқор. Севиз белди. Нарындан турбайсыз ба? Қошқор эле. Жеңем кайтты. Мен Қошқордун мүйүзүнөн, бул болсо көлдүн түбүнөн. Мен чиста саякпын байке. Эмне эле болуп атат десем. Ошо. Эмне эле такылдап атат десем. Не тили такылып аласың десем мен. Ошо. Ошоду. Секс мактоолор болсун. Ар дайым үйүңүздөрдө ушундай ырыскы береке төгүлүп турсун. Да көрүп жүрөр эл. Амин. Tamam. Evet. Güzel böyle aslında ya. Ana wow. Vay kamera olsun. Sen ийгилик ишиңизге мына сыйгөр. Рейлис жеңе, жакшы туруңуздар. Мына Барысбек каганда чеккен. Класстар каклап турасызбы? Всё болду. Мына Барысбек каганда чеккен. Класстар каклап турасызбы? Всё болду. Рахмат. Ну, слышишь? Слово пацана. Пацан сделал, пацан сказал. Ты не готова! Я телевизор. Ты не забудь, я в пранке.